Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушул Кадамжай районунун, алыскы Кадамжай районунун Эшме деген айылында турам. Азыр мына ушул жерде бир жакшынакай болгон, дагы 80ден ашкан, азыр дагы ал дагы экөө талкуулайбыз, ачыгын өзүнүн оозунан сурайбыз. Ушул энебиздин туулган күнү, юбилейлик иш чарасына келдим. Мындай кааласа, мынакей, күн дагы ачык, жарык. Мына ушундай жакшынакай болгон кафелердин биринде энебиз балдар, кыздарынын аракети менен ушул туулган күндү урматтоого арналган иш чараны баштап жибериптир. Мен ошол иш чарага жакшынакай кылып сиздерди күбө кылам, урматтуу көрүүчүлөр. Ушундай дагы бир бактылуу эненин жакшынакай болгон иш чарасына ортоктош болуңуздар. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына жакшынакай болгон күндүн ачык жарыгында энебизди сүйүнткөнү келатабыз. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Бүгүнкү энеге келдиңер силер дагы. Ким эле, аты жөнү? Курсан неме, Майрам. Майрам эже, Майрам эне, 80ге чыгып атабыз. Сиз кимиси болосуз? Мен небереси болом. Небереси болосуңарбы? Энебиз бул жактабы? Ооба, бул жакта. Коноктор келиштиби? Келишти, ооба, отурушат. Кайсы кабинетте отурушат? Биякта, бул жерде, киргенде оң жакта. Киргенде оң жактабы? Майрам дедиңиз атын, а? Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай жакшынакай күндүн дагы бир учурун сиздерге тартуулап өтөм. Мына азыр мына ушул жерде отурат деп айтып калышты. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Отурасыздарбы? Майрам эжебиз каякта? Майрам эжебиз? Майрам эжебизге келдим мен атайын, ушу «Менин энем» программасы. Кандай отурасыздар, жакшы отурасыздарбы? Келиң. Аман эсен. Майрам эжебиз ким? 85 жаштагы эне сизби? Эне кайсы жакта турат? А, энебиз кайсы, сизби, эне? Майрам эже, жакшы отурасызбы, аман эсен? Ушул энебиздин урматына чогулдуңуздарбы сиздер бүгүн? Эне, кандай отурасыз, жакшы отурасызбы? Таң калып атасызбы, бул бакылдаган ким экен деп? Бул мен, Өмүрзак Азимкулов деген, жалаң энелерди куттуктаган журналистмин да. Жакшы. Балдар, кыздарыңыздын баардыгы топтолуп алып, анан ушул жөнөтүштү эле. Келиңиз, энебизди бир ыңгайлуураак жерге отургузуп алайлы да. Мына ушундай жакшынакай болуп турупчу. Бул сюрприз, эне, сюрприз, сюрприз. Сизди бир чети таң калсын деп, анан ушул эң бактылуу энелердин катарына сизди да ушул тасма аркылуу ушул каналга кошуп коеюн деп ниет кылдым да, эже. Рахмат. 85ке чыктыңызбы? Жок, 80ге чыктым. 80ге чыктыңызбы? 84кө чалым чыкты. Чалыңыз бул жакта отурабы? Кандайсыз, аба, жакшы отурасызбы? Байбичеңиздин туулган күнүбү бүгүн? Юбилейлик күн, а? Канча болду ушул чогуу бирге түтүн булатканыңыздарга? 60 жыл. 60 жыл болдубу? 60 жылдан бери ушул балдарды чоңойтуп дегендей, небере чеберелерди көрүп дегендей, ушундай турмушту баштан кечирип атасыздар, а? Эне, сизди 80ге чыкты деп эч ким ойлобойт го, жапжашсыз, эне. Муну чындап туурабы, буруш түшпөй тур бетине, чынын айтканда. Балдарынын күч кубаты бар да. Балдарынын күч кубаты бар да. Келиңиздер, мына ушу келиңиздер, ушу балдар, кыздарычы, баардыгыңыздар. Эне, канча балаңыз бар, канча небереңиз бар? 10та балам бар, алты кыз, төрт уулум бар, кудайга шүгүр. 42та неберем болду. Чеберем 38те болду. Улам сан өсө берсин, а, жыл санап өсө берсин, көбөйө берсин дегендей. Кудай эмди кааласа. Турмушту баштан кечирдиңиздер чалыңыздар экөөңүздөр. Бир аз бар тарых таржымалдан бир аз божурап берсеңиз, эне. Кантип бактыңыз, сиздердин заманда турмуш кандай эле, жана башка, жана башка. Айтып бериң. Жакшы кылып туруп айтып, ооба, бул сюрприз да, ушинтип энебизди кичине таң калтырып коелу деген. Биз эми ошол эми турмуш кургандан баштап эле Кадамжай совхозунда саанчы болуп иштедик. Малчы, кожоюнум малчы болуп, мен саанчы болуп иштедим. Сонун Күйөөм малчы. 38, 20 Бияк саанчы болгон. Кыргыз. 30 жыл уй саадым. 30 жыл уй саадыңыз. 10та бала чоңойттум. Кабагым, кашымды, ошолордун баардыгы катар катар чоңоюп калышты. Кудайга шүгүр, чоңоюп, биринин аркасынан бири чоңоюп калды. Депутат болгондорун. А, депутат болгон менебиз. Ойбой, ошондой секреттерди айтың эми менен. Жакшы. Болгон. Алдыңкы саанчы болуп иштеп жүрдүм. 71-жылы Кыргызстанга депутат болдум. Анан 76, Кыргызстан жалгыз. 70 76, Кыргызстан жалгыз. 4 жыл болдум да. Энебиз, чын айтканда, жок, баардыгы жайында. Энебиз, айта бериңиз. Ошондо депутат болдуңуз анан кийин. Кандай иштерди бажарып атасыңар? Ал убакта эне, мисалы үчүнчү, депутат болуу деле бир оңойго турбаса керек, туурабы? Ал үчүн социалистик эмгектин баатыры болуш керек, эмгек кылыш керек эле, туурабы? Күн түнү уктабай ошол колхоз, совхоздун малын, чөбүн жыйнаш керек эле, туурабы? Анан ошонун жыйынтыгы менен бүтүн сиздер, мисалы, азыркы маалдагы, мисалы, айылдык кеңештин депутаты, шаардык кеңештин депутаты болуп турган болсо, сиздер бүтүн 15 республиканын депутаты болгонсуздар да. Ошондо статус ошондой болгон, туурабы? Азыркы Жогорку Кеңештен да жогору болгон да, туурабы? Кыргыз ССРинин Жогорку Советиге 11-созывда, 1971-75-жылдары. Мынакей, 71, 75 жылдарга чейин Майрам энебиз Кыргыз Кыргыз ССР Жогорку ССР Жогорку Советинен депутат депутат болгон. Болуп шайланган. Кол чаап коебуз, а. Ага чейин бир жолу райондук, областтык кеңештердин депутаты болуп жүргөн. Өтө көп жолу ушундай. Өтө көп. Эми бул баягы кээ бири саламаттык сактоо тармагына, мисалы, эмгек сиңирген болсо, кээ бири агартуу тармагына эмгек сиңирди. Мына сиздер, мисалы, бүтүн республикага эмгек сиңириптиздер да. Эне, а кантип депутат болуп калдыңыз? Күндөрдүн бир күндөрүндө айта бериң эми, эне, мал саап жүргөн убак. Ошол уй саап жүрүп, алдыңкы жакшы, көп уй жакшы карап, эми бул кишинин күчү менен көп саадым. Мына ушул кишинин күчү менен, туурабы? Ушул кишинин күчү менен Алдыңкы деле. саанчы болдум. Ошентип өзүм деле билбей калдым депутат болгонду. Бирөө жарым келет деп уктуңуздар да ушул менин энем программасын. Бирөө жарым келет, ушинтип мени тартып калат деп бирөө жарым айтты беле, айтпады беле сизге? Айтышты кыздар. Бүгүн айтып калыштыбы же кечээ айтып калыштыбы? Жаңы уктук. Жаңы эле уктуңуз, бирок качан келерин билген жок элеңиз. Келеби, келбейби деп ойлоп отургансыз, а? Урматтуу көрүүчүлөр, азыр мынакей менин жаныма келсеңиз бул жака. Азыр биз мактанбадыкпы? Мисалы, энебизди мактай бере турган болсок, абдан сөз көп да. Мынакей, факт. Мынакей Кадамжайдын дейт. Муну алып турсаңыз, мына Кадамжайдын асылзада айымдары дейт. Мына Ахмадалиева Хурматкон, бул Ашимова Майрам, кечиресиздер. Асылзада айымдары дегенде ушундай бир журналга чыккан экен да. Бул жерде бүтүн энебиздин баскан тарыхы ушунун ичинде камтылган, ушунун баардыгы эмне кылганы боюнча. Мунун баардыгын биз сиздерге кийинирээк, бир аз передачанын жарымынан кийин айтып беребиз, кайсы жылдары кантип депутат болгон. Анан бул болсо дагы бир Майрам эжебиздин «Окунанын тарыхы» деген китепке киргизилген дагы учурун көрсөтүп да, мынакей, көрүп атасыздар. Деги эле айтканда, мисалы, ушул Майрам эжебиз, Майрам энебиз жашоосунун ар бир секундун бекер өткөрбөпсүз да, эне. Ыраазы болуп, мисалы, ошол мезгилдеги баскан өмүргө, мисалы, өткөн өмүргө, баардыгына ыраазысыз, мисалы, туурабы, эне? Ыраазымын. Эми, мисалы, энебиз бир аз кыскараак нускараак сүйлөйт экен энебиз, а. Азыр мына ушу сизди колдоп, ушул күнгө чейин, мисалы, бапестеп өстүрүп келаткан, мисалы, багып келаткан жан шеригиңиз, мисалы, абабыз мына сыртынан караганда мына даярданып отурат да, мага берчи сөздү дегендей кылыпчы. Мына карасаңыз, аба, мен калганын сүйлөп коеюн депчи. Кандай отурасыз, аба? Жакшы. Өзүңүз канчанын кырын ашып калдыңыз? 84кө кирип калдым. 84кө. Сиз бир 40 жаштагы жигиттей көрүнөт экенсиз да, аба. Спортсменсиз. Эмне кыласыз эртең менен? Чуркайсызбы? Кандай бул секрети бар бул карыбастынчы? Карыбастын секретини уну мен сага айтып берсем, мага Алла Таала күч кубатты берген уну. О, үстү жактан берген десеңиз, аны сөз менен жеткирүү мүмкүн эмес. Шашкан эмесмин. Эч шашкан эмессиз, эч кыжалат болгон эмессиз. Жок. Бирөө жарымга, мисалы, таарынган эмессиз, бирөөнү таарынткан эмессиз. Бирөө түрткөнүм жок, түрткү жегеним жок. Ушул жашка киргенсем неме? Бирөөнү түртпөгөн абабыздын тагдыры үчүн кол чаап Ошон үчүн Алла коебуз. Таала хамма Кол чаап турабыз. Алла Таала хамма жок берген ырыскы, барака, пайызы көзүмө көрсөтүп берген улам ыйлагам ярым саат чоо күндөрдү ойлоп. Мен жокчулук менен төрөгөм, жетим калып төрөгөм, ач төрөгөм ника. Берди Алла Таала мага хамма жокту. Бир уюм эни менен туруптур. Анан карап көрүп алып, ярым саат ыйладым отурган жеримдика. Ушу барака пайызы бала чакам кыркыштыма жерине яраткан Аллахым деп. Энди Алла берген банда эми бир кызы билет, бир кызы билбейт. Жаткан жеримдин акырында бир чал келип мени тургузуп кетти ордумдан. Кандай чал экен деп хайран калдым. Бир жаш бала жүгүрүп кирди. Чоң ата бир чал чакырып атат сизди деди. Кире берсин деп койду. Бир мааладан кийин чалдардан дедим да. Бир маалда эшик катты кырап ачылды. Оң кут мына шундай кылып көтөрүп таштаганда бетин тиктеп бердим. Карасам, Бегена чал. Төргө түнген, төргө отуруп, Аллаху акбар дуаны кылды дагы. Сен ушул мээнеттен сакайып, сен алып көп жашайсың деп туруп жөнөп колума келди дагы, алдыма келип, колума битте таспим сатып коюп чыгып кетип калды. Хайран калдым. Бул кандай? Ошол таспиңиз дагы эле барбы, ошол таспиңиз? Таспим бар. Ошол чал карматкан. Кожой Кыдыр деп койчу эле ошол мезгилдерде, мисалы. О, молодон сурасам, кожой сага кудай Бул дагы, мисалы, чанда адамдарга кезигет. Ошондой экен. Чынын айтканда, анча адамдарга Ниет кезикпейт. калыс болуш керек, туура жүрүш керек. Эми, ооба, негизги маселе көтөрөлү. Бүгүн байбичеңиздин туулган күнү. 80ге чыктым дейт. Сиз 84кө чыгып отурасыз. Но ушундай болгон аппак ак кууну качан таптыңыз эле? Ушул бир алгачкы махабатка бир кайрылбайсызбы? Каяктан таап алдыңыз? Кантип таап алдыңыз? Биз жагы экинчи ага тууганбыз жакыныраак. Мунун кайнатасы менен менин атам бир тууган болот. Мага анан берген кызыны. Тууганым, укам деп. Карадыңыз, бир ак куу турат. Бул меники дедиңиз. Жүрөк түкү түкү кетти. Билбейм, мен башкача көрүнсөм керек да мага. Азыр кол чаап коебуз. Азыр кандай көрөсүз азыр? Мисалы, кээ бирлер айтып калат да, мисалы, балдардын баардыгын үйлөп жайлап, өзү менен өзү бөлгөндөн кийин кайра сүйүү башталат дейт. Азыр кайра сүйүп баштадыңызбы байбичеңизди? Жакыныраакпыз да. Сиздин биздинбиз. Сен менге өтө элекпиз алы. Бул эми ошол сүйүүнүн чокусу деп айтсак болот. Бири-бирге болгон мамиленин туу чокусу деп айтсак болот. Ооба, туурабы? Туура жүрүш керек да, жакшы болуп. Ошодо мына 60 жыл бирге түтүн булатып, убакыттын өткөнүн билинбей калып турбабы? Кечеде, мисалы, азыркы балдарыңыз, кыздарыңыз мотурайган кичинекей бөбөк эле да. Азыркы ошол, азыркы, мисалы, заман, мисалы, заман өзгөргөн эмес дейт. Адамдар өзгөрдүбү, өзгөрбөдүбү, ата? Шуну айтсаңыз. Өзгөрбөм, ата. Заман ошол эле заман. Ошол эле күн батып, күн чыгып атат ошол эле. Ай батып, ай чыгып атат, туурабы? Эмне өзгөрдү деп ойлойсуз, мисалы, бүгүнкү күндө? Кээ бир адамдар акылдан адашкан бар, элдер арасында. Туура жүргөндөр ам бар ука. Ошон үчүн туура жүргөнгө жетпейт экен да. Ооба, бир өмүрлүк жар менен, мисалы, мына байбичеңиз менен 60 жыл бирге түтүн булатуу бул оңойбу же оңой эмеспи? Жок, кыйын, 60. Кыйынбы? Эмнеси кыйын? Ошон үчүн туура жүрүш керек, иштеш керек. Мана бул өзү билбейт. Дүйнө жүзгө ному кеткен экен, по доярка жазып. Дүйнө жүзгө. Мынакей, кол чаап коебуз, сыймыктанып айтып атат. Советтен грамота деген пашадан. Ошондой байбиченин, ошондой ак куунун жанында жүргөнүңүзгө сыймыктанып кеттиңиз менен дагы бир ыйлай бердиңизби отуруп? Ошол сөздү уккандан кийин. Иштеймин да, уулум, иштеймин. Мен мээнет менен кеттик. Медаль, грамоталар келдим Москвадан. Анан эң бир өкмөттүн жардамы, өкмөттөн алган буюмун 50% бекер деген указание келди. Мынандай күндөрдө жашаганбыз. Ооба. Мына бүгүн эми Майрам энебиздин туулган күнү, мынакей баардыгы чогулуп, балдар, кыздары бүт баардыгы кашында отурат. Мындан өткөн карылыктагы бактылуулук болбосо керек, ата, туурабы? Эми учурдан пайдаланып энебизди куттуктаң эми. Буга чейинки айтпаган, өзүңүз айткандай 18 жаштагы сөзүңүздү айтың эми, ушул алгачкы махабатты билдиргендеги сөзүңүздү. Катта жашка барып калдык. Эми мына буяка сиңиң биздин болуп жүрө берели, бири-бирибизди капа кылбайлы, бири-бирибизди пас курбайлы. Амма бирдей Алланын жараткан бандалары. Канчаки бирөөдү күнөөкөр этсең, Алла кечпейт экен муну. Капа болгон адамдан кечирим сураш керек экен. Ошон үчүн өзүн ушатып туруш керек да. Эң негизгиси көңүл деп коюң, ата, туурабы? Көңүл да, көңүлүн оорутуш керек эмес экен да адамдын. Ол энебиздин бир өзгөчө сизге жаккан бир касиети. Ошонусун баалайсыз да, мисалы үчүнчү. Эмнеси жагат энебиздин сизге? Кандай мүнөзү жагат? Мүнөзү мен нормальный карайт да. Айтканыңызды кылат. Ашша сөз болбойт. Сиз айттыңыз, закон. Эми туура мамиле. Келгиле, мындай. Акыркы отурайлы, бир аз баягы абабыздын бул тарыхый көз ирмемдери тасмага алынып аткандан кийин абабыздын бир күн келет мына ушундай образын, энебиздин мына ушундай образын миллион еврого да сатып ала албайбыз, урматтуу ушул жердеги катышуучулар. Ошон үчүн ар бир сөздөрүнө маани берип, ар бир анча-мынча баягы колдоп, коштоп, кол чаап турайлы. Энебизди жашынан куттуктай бериңиз, ата. Энебизди. Энебизге качан айттыңыз эле акыркы жолу мен сени сүйөм деп? Айтыңчы шуну. Сүйөм деп. Шуну айтыңчы, мисалы, чындап. Жаш, Жаштык маалдын габы да үлкен. Жаштык маалда айткандырсыз да, балким, а? Жаштык маалда болот да олай. Азыркы маалда кандай сүйүүңүздү кантип билдиресиз эми энебизге, мисалы үчүн? Эми сизиң бизиң болуп жүрөбүз да ана. Сөз менен, майли, эми сиздин биздин мамиле менен калсын деп коелу. Сөз менен кантип билдиресиз? Энебиз жаныңызда отурат. Бүгүн туулган күнү. Кимдин туулган күнү? Энебиздин туулган күнү. Жашына кылып туруп, колун кармап, бир жашын алып, жүзүн сүйүп, жашын алып куттап коюңузчу, кийинки муунга сабак болсун, а. Келиңиз кана. Бир жашына колун кармап, кана кол чаап турабыз, а, мына колчулардан. Өнсүн, өнсүн, көбөйсүндөр. Жетелениси ажыгайын барышып келди булар. Ажыга бардыңыздар, Алла Тааланын үйүн көрдүңүздөр. Ушундай керемет жерге барып келгендин өзү дагы ар бирибизге буйрусун да, омин, омин деп дуба кылдыңыз балдарга, неберелердин баардыгына, кыргыз элине, туурабы, ата? Жакшы, жакшы. Кудай буйруса, мына ушундай бактылуу көз ирмем менен 100 жылдык юбилейиңизге келебиз, ата, сиздин дагы, Кудай кааласа. Ошол күндөргө Кудайым жеткизген болсун. Эми, ата, байбичеңиз үчүн бир куплет ырдап коюң эми, ушунча болуп калды. Мен ырдай жокмун. Эч ырдаган эмессизби? Союз маалында деле, мисалы. Жок, ондай жок. Аябай сонун баягы Ала Тоо таңшыйт деген китеп бар эле, билесизби мынча? Жок, билбейм. А, билбейсизби? Ырга кызыкпаган экенсиз, а? Кайтарыш эле билгенде булар окуйт эди. Ошо биз төлкү иш менен эле жүргөнбүз, тойрамай. Ошо маалда эне, мисалы үчүн, колхоз, совхоздун, мисалы, уюн баккандар, чөбүн чапкандар да, мисалы үчүн, аябай хором хором, мисалы, ынтымактуу чогулушуп алып, ырдашып, ушинтип эле жүрүшкөн да, туурабы? Ал убакта бир да интрига болгон эмес, көрө албастык болгон эмес, мисалы үчүн, туурабы? Биринин үйүнө кирип, кадимкидей чайын ичип, кадимкидей майын жеп кете берген да, туурабы? Кылып жүргөндө бири бирине. Азыр кандай, эне, азыр коңшулардыкына кеңири кире аласызбы? А? Коңшулардыкына кеңири кирип чай иче бересизби кадимкидей? Нан пан сурап, кадимкидей мурдагыдай эле. Кирем. Шаарда ондой эмес, эне. Шаарда эч ким эч кимди тааныбайт да. Бизде жүдө көп адам курсан экен. Сиздерде. Талаа жүргөн адам полный карын токой жөнөтүп беребиз. Шуну кебишат да, сиздерге адам туура келбейт дейт. Ушул күнгө чейин, ушул секундтарга чейин. Өзүм 120 турат, мен кышлакка турсам өбөт мен бир кыл бирге жүргөн. Кол чаап коебуз, мынакей. Мына ушундай аксакалдарыбыз бар үчүн дүйнө сакталууда, эне. Мына ушундай ак жүрөк энелерибиз бар үчүн, мисалы, жашоо керемет, туурабы? Эми ушул Ошол жерде 50 жылдан бери отурабыз экен. Ушул аймакты 50 жылдан бери 55 жыл болду. Ошо 55 талаада, жыл, а? ооба, ошо талаада отурабыз, малканада отурабыз. Үй жайларды алдык, баксактарды кылдык. Балдардан бүтүн жайла бердим ошол жерге. Энебиз менен үйлөнгөн күндү, числону билесизби? Кайсы айды, кайсы жылы? Эстен чыгып калды. Эстен чыгып калды. Көпчүлүк эркектер, мен деле эсимде жок, чынында жаш болуп туруп деле кайсы күнү үйлөндүм. Эне, кайсы жылы үйлөндүңүздөр? Кайсы күнү? Жок, каяктан билебиз аны? 67 жыл. 56. 8бир. Ошондо 60 жыл болуп кала турган болсо, где-то бир 60 жылдан ашыгыраак, 67-жылы үйлөнүшкөн да, чогуу бирге түтүн булатып, ушул күнгө чейин бактылуу турмушту кечирип аткан Майра энебиз менен наушкасына кол чаап коебуз, анан келген конокторго сөз берейин эми. Ушу сиздердин юбилейиңиздердин урматына деп, сиздерди сыйлап келген аксакалдарыбызга сөз берейин эми, а? Аксакалдарыбыз да бир аз ушул адамдар тууралуу бир боожурап бере бериңиздер, өзүңүздөрдү тааныштырып баштай бериң, ооба. Мен кулагым жакшы эшитпейт. Куттуктай беребиз энебизди, куттуктайбыз. Угузуп койсоңуздар. Мен эч Чоң ата, апамдын туулган күнү, сиз мен өзүңүз тааныштырып, мунун акасымын, мунун кайнагасымын деп апама каалоо тилегиңизди айтып коюң, куттуктап. Мынакей, эми бул жетти оозго. Бу Майра менин келиним, экенин аялы. Туулган күнү куттуу болсун, бала чакасы менен тынч болсун, ойлогон ой, көздөгөн максаттарга жеткен болсун. Ушул. Негизги маселе. Бул үкөм, Бир тууган. Бир тууган үкөм бул. Мунун өмүрү узун болсун, ырыскы 89. Өмүрү узун болсун, ырыскы палбан болсун. Мына ушу жаман кыздар, балдардын хүзүрүнү көрүшүп булар. Оорубай, сыркабай, ойлогон ой, көздөгөн максаттарга жетип жүрүшө берсин. 90догу аксакалдардын каалоо тилегине кол чаап коебуз. Омин, омин, омин деп турайлы. Келиң, ооба, мынакей, сиз көбүрөөк, мисалы, ушул тарых таржымалга билет окшойсуз. Жанатан бери мындай даярданып турасыз да, мисалы, мен көбүрөөк. Бисмиллахиррахманиррахим. Майрам менин бир тууган эжем болот, менен чоң. Ошо ана неме кылып, эмгектин немесинен мына ушунчалык бала чака Алла Таала берип, ушулардын жакшылыктарын мына терип жеп, ушуларды көрүп неме кылып атат. Булардын Россия Союзунун күчөгөн маалда бизди совхоздо ушу. Сүт өндүрүп, сүт эт өндүргөн адамдар булар. Талыкпастан эмгек кылган. Берги жерде дейм, бирок акам дейм. Жездем болбойт. Ака дейм, жездем. Бирок бир атанын балдарыбыз, агайындын балдарыбыз. Атам өзүнүн кызыны берген. Булар кичинесен жаш неме калып, анан илгери акыбет жакшыды. Карашып, бири бириге неме кылып, баары асырап алып неме кылат эди. Илайым, мындан бияка, эже, туулган күнүңүз менен саламат болуңуздар, сиздердин мына ушунчалык неме эмгек менен ушундай немеге жетишиңиздер, балдарыңыздар, неберелериңиздер экөө 100гө барып калды, небере менен чебере. Ушулардын жакшылыктарын көрүп, ушулардын кылган иштерин неме кылып, ушуларда маасыл болуп, тапкандары жакшылыкка буйруган болсун, омурлары узун болсун, ырыскылары палбан болсун балдарыңыздын, неберелериңиздин. Куда туура жүрүп, туура жүргөн адам ак эмгеги менен кылган болсо, мына азыр ошол экөөнүн, ошолордун экөөңөр бир. Бирок ак эмгек менен баары жакты неме кылдыңыздар, Куда берсин. Көрүңүздөр, буга да бакканбыз, да кылдыңыздар. Бул өкмөт ишини хам кылат дедиңиздер. Булар талаада көчүп жүрүп иш кылып жүрдү. А мынау акам болсо, булар марденен алды. Бул автобазаны ОТИде иштеткен, пүлгөн автобаза, эң славный автобаза. Ордени бар. Эмгек Кызыл Туу ордени. Эже, орденби, медалбы? Билесиң, эмгекке даңк. Эмгекке даңк деген медаль да, мисалы, аны азыр алыш абдан кыйын. Эжемдики эми медаль болгон. Анан персональный сыралак турду. О майда жүдө көп. Бул баягы эң соң армияда эми алып келгенмин. Түркистан военный округ командующий генерал-майор Окмун өз сүрөтүн өзүмө подарка кылып берген. Кыргын передовой болуп жүргөнмүн. Сыртынан жөнөкөй болгон кишилердин жанына келсең, бир караңчы, кандай тарых чыгып атат. Передовой адамдар да булар. Угуп алыңыздар, билип алыңыздар мына ушуну. Баткенде, Кадамжайда мына ушундай аксакалдардын тобу абдан көп. Чынын айткандачы, ошол мезгилдеги СССРдин маалында ушундай даңк медалдарын алыш абдан оор болгон да. Мисалы, ал анча-мынча адамга буйруй берген эмес, чынын айткандачы. Азаматсыздар. Эжемде эм бар медаль. Ооба, энебизде азыр, мисалы, энебизди дагы, мисалы, биз таан бердик, чынын айтканда, Кыргыз СССР Жогорку Советинин депутаты болуш дагы бул, охо, бул азыркы Жогорку Кеңештен дагы статусу бийик турган, чынын айткандачы. 8-чакырылышта депутат болгон. Мынакей, мынакей. Рахмат, аба, сизге чоң рахмат, бар болуңуз. Абабыздын сөзү үчүн кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Мен үчүн ушул үч аксакалды катар сүйлөтүп алдым, урматтуу көрүүчүлөр. Себеп дегенде, мына ушул үч аксакал, мына ушул түзүлгөн армиянын генералдары, туурабы? Баардыгы мына ушулардын оозун карайт, сөзүн угат дегендей, мисалы, мына ушулардын айтканы менен, дегени менен жашап келатышат. Ошон үчүн үч аксакалдын сөзүнө мен абдан, мисалы, маани берип туруп маекти алып алдым. Азыр, урматтуу көрүүчүлөр, могул тетиги жерде чогулуп турган топ бул ушул Майрам энебиздин кыздар балдары болсо керек, туурабы? Урматтуу көрүүчүлөр, эмне үчүн энебизге куру жалак эле кирип бардыңар деген сөз болбош үчүн мен азыр, албетте, буга чейин даярданып аткан ушу белек бечкек, ар кандай сарпай тапшыруу аземи менен чогуу бирдикте ушундай учурду сиздерге тартуулаймын. Келиңиздер эми кана. Бисмилла деп туруп. Байкелер чоң да. Ошолор бул жака келсеңиздер, бул жака энебиздин жанына келиңиздер. Себеп дегенде, ушул жерден сүйлөп калганыбызда, мисалы, подаркалар тапшырабыз да. Кел, бияка келе бериң, бияка келе бериңиздер. Уулдардан чоңу сиз болосузбу? Уулдардан, а? Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей эң чоң уулу мен болом, эң акылдуусу дагы мен болом, эң красавчиги да мен болом деп, мисалы, бир агабыз келе атат. Атабыз менен энебизге бүгүн ушундай жарылып кеткенче бир мактайбыз да. Мындан башка айлабыз жок. Кандай адам сиздин ата энеңиз? Бүгүнкү энебиздин туулган күнү урматта сиздин каалоо тилегиңиз? Ушул мен апамдын эң туңгуч уулумун. Атам Абдырешет. Бүгүн Сюрприз кылып зам айтпадык эле, бул туулган күнү кылабыз деп. Кечээ угуп алыптыр да апам. Булар мээнет менен чоңойтtu бизди. Төрт кыз, алты уулбуз. Эң чоңу мен. Алты кыз, төрт уул деп. Бизди багып өстүрдү канча кыйынчылыктар менен. Кантип чоңойтушту? Мисалы, эң чоң уул болсоңуз, мисалы, сиз көз алдыңыздан өтүп турат да булардын баскан жолдору, туурабы? Чынын айтканда, мен тайненин колунда чоңойдум. Мына укам чоңойгондо бир туугандар менен берак келсең. Келиңиз, ооба, келиңиз, бул жака келсеңиз. Ушу апам менен апамдын немесинде ушу жүрдүм. Мен тайненин колунда чоңоюп, мен буларга анча аралашпадым да. Булардын жашоосун ончо көрбөдүм, кыйынчылыктарын көрбөдүм. Мисалы үчүн, мына менен кийинки иним бул. Ушул жүрдүк ушулар менен, ошо карындаштарды көтөрүп, багышып дегендей, ушуларга жардам кылып жүрүп ушул иним чоңойду. Бирок биологиялык апаңыз, атаңыз бул жактарда, мисалы үчүнчү, чоң энелер, чоң таяталар биз үчүн баа жеткис байлык. Бирок ошол заманда ар бир үй бүлөдө бирден экинен небересин чоңойткон ушундай аталар болгон. Алардын да эмгеги, анын баласы сиздин балаңыз, сиздин баласы анын баласы дегендей, мисалы, атабыздар, энебиздер ал убакта эч кандай кызганыч болгон эмес. Азыркы заманда балдарын бактырышпайт, балдарын беришпейт, чын айткандачы. Мынакей, мисалы, ушул учурда сиз башка, мисалы, чоң энеңиздин колуңузда тарбиялансаңыз дагы, бирок турмуштун баарын бирдей өткөргөнсүздөр да. Бир каалоо тилек энебизге же атабызга, жакшынакай. Бүгүнкү апа, туулган күнүңүз куттуу болсун. Көп жашаңыздар. Апа дейсизби энебизди? Апа дейм. Ата дейбиз. Биздин бактыбызга көп жашап, ушинтип жүрө бериңиздер. Ушинтип жүргөнүңүздөр биз үчүн бир бийик неме да. Ата эненин баары кандайдыр бир жакшы нерседен байлык. Байлык бул. Сиз байсыз, атаңыз, апаңыз бар, сизден өткөн бай адам жок бул дүйнөдө. Мисалы үчүн, атамдын үйдө эч мындай бир нерсе не болбойт да, постоянно жетет. Береке ошол жерде. Береке ошол жерде. А башка үй бүлөлөрдө мындай карасаң, анын жок, мунун жок дейт. Ошо ата энелер, ата эне көз өткөндөн кийин ушу бардык неме алып кетет экен да. Ошондой болот. Туура, алып кетет экен. Ошон үчүн майлы оорубаңыздар, көп жашаңыздар, күтүп жүрө бериңиздер. Колун кармап, жытын жыттап коебуз, кол чаап турабыз. Мына ушул улуу баласынын сөзүндө. Азаматсыздар, азаматсыздар, урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай көрүнүштөрдү тартып сиздерге чагылдырып аткан негизги нерсеси бул чоң идеология, кийинки муундарга сабак болсун иретте тартылып атат. Келиңиз, аба, бул жака келсеңиз, келсеңиздерчи. Чоң агаңыздын сөзүнө караганда, мисалы үчүн, сиз көбүрөөк, мисалы, ушул энелердин баскан жолун билет экенсиз. Айтып бериңизчи, кандай кылып сизди багышты, чоңойтушту? Салам алейкум, кыргыз элим. Мен Ашимов Айдаралы Курсанович, Баатыр эне, Жогорку Советтин депутаты, персональный пенсионер Ашимова Майрамдын экинчи уулумун. Атам Ашимов Курсан. Мен өтө бактылуумун, баймын. 56 жашымда атам, энем бар тирүү. Эми булар жаштыгында өтө кыйналып эмгек кылышкан. Убакта бар жок сүт товар фермасында иштешкен, уруштай болгон, бар жок. Өтө неме кылышкан. Ошол мен кичинекей кезимде билем, ошо апам ар бир үйдөн 3000 литрден сүт саап алды деп депутат болгон. Көп элдерден угабыз, апам постоянно биздин райондун газетасы боюнча Илиш нуру деген, ошонун биринчи бетинде турат эле деп. Азамат, Илиш нуру деген газетага чыгыш дагы абдан кыйын болгон, чынын. Постоянно чыгып турган билем. Өтө чоң даңк болгон. Мен кичине сатканда билем, постоянно райондук советтин депутаты, областной советтин депутаттары, ушундайларга постоянно барчу апам. Энди ошол убактагы коммунисттик партиянын руководствосу өтө баалачу, подаркаларды берчү. Өтө мындай иштегенди баалап эме кылчу. Бул аксакалдардын ар бир өткөн күнүнө ичиңиз ачышкан үчүн көздөн жаш чыгып атат, туурабы? Анан бул сүйүнүчтүн көз жашы, кубанычтын көз жашы. Ар дайым ушинтип жакшылыкка көз жаш чыгарыңыз, туурабы? Ооба. Куттуктаңыз гана бир жакшылыкка кылып туруп, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Майрам энебиз менен атабыздын дагы бир уулу, экинчи уулу өзүнүн жакшынакай болгон жүрөктөн чыккан сөзүн көз жашы менен кошо аралаштыра билдирди. Кийинки эжебизге сөз берели. Кана, кийинки эжебиз өзүңүздү эң улуу келин болосуз, ошондо? Эң экинчи келин болосуз, ооба, экинчи келин болосуз. Кана, канча жыл кызмат кылдыңыз мына ушундай болгон бейиштин образдарына? Келгениме 25 жыл болду. Биз бактылуубуз, Кудайга шүгүр. Ата эне, ошо 60 жылдык юбилейиңер куттук болсун. Рахмат. Дагы көп жашагыла, биздеги бизге дагы буйруп насип кылсын, 60 жылдык жакшылык күндөр болсун, куттуктайбыз. Ай, рахмат. Экинчи келин аябай серьезный экен, куттуктайбыз дейт. Колун кармап коюңуз, жытынчтап, абдан сонун көрүнүш, урматтуу көрүүчүлөр. Келиндер жакшы болгон үчүн да ушу кайната менен кайнене эч качан карышпайт, орушпайт дегендей, туурабы? Азыр мынакей бет маңдай токтоп турсаңыз, бет маңдай туруп, ушул келиниңизге айтыңызчы, ушу келиниңиз кандай адам, кандай келин чыкты? Жакшы, жакшы чыкты. Эмнеси өзгөчө болуп чыкты? Кызмат кылып атат, жакшы. Кайсы мүнөзүн жакшы көрөсүз? Жакшы мүнөздөрүнүн баардыгын эле жакшы көрөм. Бул аксакалдар баарын эле жакшы деп эле, жаманды эле жакшы деп эле деген азаматсыздар, кол чаап коюңузчу. Жаманы жок, баардыгы да. Баардык нерсе жакшы болот, ай эле. Жакшы. Жаманды да жакшы кылып алыш жакшынын колунда деп коет, туурабы? Ошон үчүн эне менен атанын колунда. Бар болуңуздар. Эне үчүн бир журда бербейсизби? Кана кандай дейсиз? Ушу кайненеңизди жакшы көрөсүзбү чындап? Сүйөсүзбү чындап? Ушул адамдар сиз үчүн эң биринчи байлык болуп эсептелинеби? Анда бир куплет сизден болсун гана. Келиң эми, сүйлөй бербей, кичине ыр менен да кичине коштойлу. Бир куплет айтабыз. А мейли, бир куплет боло берет, ооба. Кана. Эне сага кандай мактоо жарашат? Эне сага бардык жакшы нерселер жарашат эне. Бардык нерселер жарашат. Азаматсыздар, азаматсыздар. Келиңиздер гана, кийинки сөз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей кимиси болосуз? Мен эң чоң кызы. Кыздардын чоңу. Эң мулуу кызы, сулуу кызы, кыскасы акылдуусу мен болом деп туруп сиз баштай бериңиз гана. Ата эненин кашында туруп сүйлөш дагы бул бактылуулук да. Ана сиздин ата энеңиз кандай адам? Саламатсыздарбы, ушул юбилейге келген конокторубуз. Биз бүгүнкү күндө уюшканбыз, юбилей кылып, ата энем ошо 50 жыл, 60 жылдыгына байланыштуу биз баарыбыз кубанычтабыз. Жок, энебиздин 80 жылдыгы. Түтүн булаткандыктарына 60 жыл болду. Ошентсеңиз, себеп мен жана мактанып сүйлөп алгам. Анан кийин комментарийде адашып калыпсыңар деп ойлоп жүрбөсүн деп, ошон үчүн оңдоп койдум. Ушул ата энебиз баш кошконуна 60 жыл болду. 60 жыл турмуш курушуп, бизди бала бакыралы болушуп, бизди ак ороп, ак бөпөлөп багышкан. Сиздин энеңиздин же атабыздын кайсы касиети бар сизде? Мисалы үчүн мен апамды тарткам, же атамды тарткам жана башка ушундай сөздөр сүйлөш керек. Мен өзүмдү мындай байкасам, мен атамды тарткам да. Демек, сиз кандай адамсыз? Мен, значит, атамдан кейинки второй человек болом. Жок, кандай ак көңүлдүүсүзбү, же берешенсизби, же кандай бир жоошсузбу, кечиримдүүсүзбү жана башка? Кечиримдүүмүн, токтоо аялмын. Кечире бересиз. Кечирем. Кудайым дагы, Алла Таалам да кечирген затты жакшы көрөт дейт, а? Ана дөп жыттап коебуз, урматтуу көрүүчүлөр. Бир нерсени байкадыңыздарбы? Мына ушу кыздары мисалы абдан окшош кийинишип алыптыр, эй. Мына сонун кылып даярдаш, демек ырлары дагы бар, абдан көп сырлары дагы бар. Азыр сөз арасында ачабыз анын баардыгынчы. Ана кийинки кол чаап турабыз. Баардыгыбыз кол чаап турабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Эң улуу кызынын сөзүнө күбө болдуңуздар. Андан кийинки экинчи кыз болосуз сиз ушунда. Экинчи кыз болосуз. Мен ушул атам менен апамдын экинчи кызы боломун. Мен деле үйлүү жайлуу неберелерим бар, 5 неберем бар, 3 балам бар. Ушу ата эненин батасы менен агардыңыз, көгөрдүңүз. Менен Кудайга шүгүр. Биз көчө-көйдө жүргөндө деле биз тааныбаган адамдар, апам аркылуу тааныган адамдар бизди Майрам Ашимованын кызысыңбы, баласысыңбы деп сурашат да. Ошондон сыймыктанабыз да. Ушинтип бизди кыйналып, кысталып зор өтүштү. Ошолордун баары көз алдыңыздарда, мисалы үчүн, жакшыны да көрдүңүздөр, ачка да калдыңыздар, ток да калдыңыздар, кыскасы турмуштун баардык басып өттүңүздөр. Жол жогоруда айткан баардык жакшы немелерге кошулам. Кимиңиздер энебиздин жолун жолдодуңуздар? Депутат болдуңуздарбы энебизге окшоп? Жок. Бирок депутаттын кызы деп сыймыктанып жүрөбүз деп эстербиз, туурабы? Кол чаап коебуз, сонун сөздөр. Активдүү отурабыз. Шартка байланыштуу мен куругун эле алып келип алдым. Өзү негизи куругу жакшы подарканы майда шүйдө кылып, жоолук болуп, калпак салбак салгандан көрө мындай куругун берип койсо, энебиз акырын чалы да көрбөй турган жакка салып койгон, анан кулгучу шак эткизип туруп, анан абышкаңызды алдап алып койбосун. Кана, кийинки үчүнчү кыз, үчүнчү кыз болсо, үчүнчү. Бог любит троицу деп коет. Мына мени жакшы көрөт дегиңиз келеби ушунда, ата энеңиз ушунда баардыгынан дагы? Ооба, ушинтип келет. Саламатсыздарбы, урматтуу ушул жерде турган туугандарым! Менин бул дүйнөлүк бейиштерим, аба, апа, сиздердин бүгүнкү 60 жылдык юбилейиңиздер менен куттуктаймын. Жараткан жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын. Мен сиздерге ыраазымын, ушундай бизди тарбиялап, чоңойтуп, бизди ушу турмуш жолуна аттандырды булар. Турмуш жолунда дагы ушул апамдын тарбиясы, апамдын акылы, апамдын күчү менен ошол турмушта дагы жаңылбадыңыздар. Жаңылбадык эч. Мүдүрүлбөдүңүздөр. Мүдүрүлбөдүк, ооба, баары жакшы. Ошол апам анизге чейин бизге советник, эмне болсо апама чалып айтып бериң деп сурап турабыз апамдан. Мен ушул адамдардын балдары экениме өтө сыймыктанамын. Азыр эле мына эжем айткандай, көчөдө көргөн эле адам: «Ай, сен Майрам Ашимованын кызысыңбы, бери кел, учурашалы», — дешип, ошо тартып жатып учурашат ошол. Анча курсант болуп каласың, а? Ооба. Мисалы, ата энең жөнүндө жакшы сөз айтып, мисалы, сени жакшы мындай сыймыктанып өзүмчө. Даже Россияда жүргөндө дагы апамдын ушул депутат экенин айтып, ошо Терешковадан машиналарды алгандарын айтсам, даже Москвада орустар дагы таң калат да. Энеңиз машина да алганбы ошондо? Ооба, баягы Валентина Терешковадан машина подарка кылып алган. Валентина Терешкова деген бул космоско учкан орусиялык айым. Сатып алган ошо. Эне, ошонун кандай машина? Жигули, Москвич? Жигули. 71-жылы Жигули алдык обкомдон, чогулуштан. Кийин ол Терешкованын машинесин сатып алдык. Канча рубльга сатып алдыңыздар? 13 миңге. Подарка. Ал эми кичине взносун төлөйт аны. Мен туура түшүндүрүп айтып коеюн. Ал убакта ошол, азыр деле, мисалы, автосалонго барсаңыз, взносун төлөп туруп, андан кийин машинаны алып кете бересиз, береке болсо делечи. Ошол Терешковадан алган Майрам энебизге бир кол чабабыз. Машина алган экен, кол чаап коебуз. Ол машинаны эмне кылдыңыз анан, ата? Машинаны айдадыңызбы? Анан кийин байбичеңиздин машинасын ырааза жыргап. Көп жыл айдап миндим. Көп жыл айдап миндиңиз. Ошол машина дагы эле барбы, жокпу? Жок болду. Жок болду. Ал эми абдан көп жыл өтүп кетти, туурабы? Ал убакта Жигули машина, жаңы машинаны райондун, областной администрациядан решение менен чыгарып берет эле. Каждый желающий эле барып сатып ала албайт эле. Ошондой решение менен чыгарып берет. Буларга ошо биринчи выпуска итальянский 01 Жигули берилген. Ошону алышып, кичине аздыр көптүр 1-2 жыл минип, кийин ГАЗ 21 Волга деген мода болгон. Ошол маалдын азыркы 570. Ошондой да, типа ошондой. Ошондой авторитетке ээ болгон. Убакта баягы райондогу чоңдор, райондун администрациянын чоңдору служебный машина 21 Волга болгон. Анан булар ошого кызыгышып, Жигулини сатып, акча кошуп, 21 Волга алдырышкан Москвадан. Анын биринчи ээси Валентина, баягы учкуч Терешкова болгон экен. Аны өтө көп жыл минип атам. Мына эми мынакей ошол Валентина Терешкованын машинасы. Ооба. Кийин энебиз менен атабыз минип жүрдү. Ооба. Бир аз баягы взнос төлөп туруп, ошону сатып алып, анан кийин минип жүрдү. Минип жүрүштү. Өтө көп жыл. Ошол мезгилдин эң баалуу, анан даражалуу дагы белек. Автомобили 21 Волга болгон. Азаматсыздар, келиңиз эми, сөзүңүздү улап коюңуз. Сөзүңүз үзүлүп калды. Баягы машина дегенден кийин бул да тарых да, муну да айтып өтпөсөк болбойт. Элдерге бир аз түшүндүрмө берип кеттик. Ошол эми мен ушулардын балдары экениме өтө сыймыктанамын. Мен сиздерди жакшы көрөмүн. Ар дайым биздин бактыбызга ушинтип бар болуңуздар, төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Ошол бул эмени дагы уюштурган мен болом деп коеюн. Бүгүнкү уюштуруучу сиз болосуз, урматтуу көрүүчүлөр. Дээрлик бир айга жакын убакыт деп коеюн, мисалы, ушул мен менен сүйлөшүп, ушу менин ата энем программасына, ушу менин дагы ата энем татыктуу деген эжебиз, мына ушул эжебиз болот, демилгечи топтун башчысы деп коелу. Калган бир туугандарыбыз коштоду, туурабы? Баардыгыңыздар чогулуп туруп, мына ушул күндү белгилеп жаткан учурубуз. Ушул эжебизге бир кол чаап коелу. Чындап айтканда, бул тарыхый тасма, чынын айткандачы. Бирөө себеп болот, калгандары эбек болот деп коет, туурабы? Кана. Ошол мен эми өзүмдү ойлойм, мен апама окшошмун депчи. Окшош экенсиз, чындап. Окшошмун. Чындап окшош экенсиз. Адамдар неме кылбай туруп эле билишип алат да, сен сразу Майрам кыз экенсиң, окшош Майрам экенсиң эжебиздин деп. Жаш мезгили. Жаш Мына, мезгили. туура, Ушундай. туура. Ооба, апама окшошмун, апама. Сизде убакта СССР Жогорку Советинин депутаты болгон экен энеңиз. Менен жаш маалда болгон. Апам 28 жашында А, ал болгон. убакта, Мен да. эле 50ге жакындап калдым. 25те болгон. А сиз деле бирок жаш көрүнөт экенсиз, ошон үчүн мен жаңылып алыпмын, бирок жаш болуп жүрө бериңиз ылайым, ооба. Рахмат. Ошол эми дагы эмне дейм эми, ооба, апама, в общем, көп жактарым окшош. Апам ошол көп нерселерди үйрөттү бизге. Окшош болгон бала бактылуумун деп эсептейт ата энесинен да, карап туруп туурабы. Мисалы, мына экөөбүз, мисалы, атабызга окшош экен, мисалы, бияк жок, баары окшоштур энебизге делечи, бирок атабызга көбүрөөк окшоштары дагы бар. Кыскасы, айта бериңиз. Ошол мен эми апам гүлдү жакшы көрөт деп гүл А, алып келдим. Гүлдү жакшы Калган көрөт. подаркам үйдө мебеличе кетти А, деп коеюн. мебелче болуп кетти, мебелге айланып кеткен подаркасы менен кол чаап турабыз. Мына ушундай жакшылыкта болгон үчүнчү кызы болгон эжебиздин сөзүнө сиздерди ортоктош кылдым. Бүгүнкү күндүн эң бактылуу адамдары десем жаңылышпайм. Ушул турган адамдардын, келген адамдардын баардыгын, анан мына ушул күндү сиздердин көз алдыңыздарда сиздерди мактап, мисалы, сиздерди сыйлап, дасторкон жайып сыйлап аткан учурдан сиздер ушунчалык эргүү болуп атасыздар беле? А бул эргүү да, бир жериңиздер ооруп турган болсо, сакая түшөт дегендей, анан мен кеткенден кийин 18 жашка айланып каласыз. Эне, чынын айткандачы, ушунчалык ушул сизге окшогон касиеттүү энелерди тартып келдим, бир 50 000, 60 000ге жетип калды, эне. Азыр сиздин дагы батаңызды алып кетем. Анан ушул батанын аягында ар бир эне айтат, ушуга тартылган энелердин баардыгы көп жашасын дейт да. Көп жашаңыз, эне. Кана, кийинки сөз. Мындай кыздар. Келиңиз, төртүнчү. Баардыгыңыздар эле ушул жакка экенсиздер да. Баардыгыбыз ушул жерге эле түшкөнбүз. Ассалому алейкум, туугандар, куш келипсиздер. Ушул атамдын, апамдын 83 жаш, атамдын жашы, апамдыкы 50, 80 жаш. Ушулгу мемеңиздер кут болсун, бактылуу болуңуздар. Биз сиздерди дайым сыйлап, урматтап жүрөбүз. Мен төртүнчү кызы болом. Ушу эжелеримдин, ооба, эжелеримдин сөзүнө кошулам баарына. Ошондо сиздин ата энеңиз бири 84кө чыгып атат, бири 80ге чыгып атат. 80ге, ооба. 164 жашка чыгып тур, сиздин ата энеңиз. Кол чаап коебуз, 164 жашка чыгыптыр. Кана, бир жакшынакай каалоо тилек. Сиздин кайериңиз окшош, кимиңизге окшош? Мисалы, ар бириңиздер сүрөттөп бериңиздер. Сразу чыкканда эле айтыңыз: мен, мисалы, атама окшошмун, апама окшошмун, мүнөзү, мисалы, бир. Окусам, апам окшош. Мени деле апам окшотушаттар, көргөндө эле Окшош баары эле экенсиз, ооба. окшоп тураттар. Ошо өмүрлөрү узун болсун, биздин бактыбызга дайым ден соолугу чың болсун, өмүрлөрү узун болсун. Бул кубанычтын көз жашы, кубанычтын көз жашы ар дайым. Мына ушул бирдей көйнөктөрдү атайын тиктирдиңиздер да? Бул чоң эжемден подарка болду бизге. А, сизден подарка бул. Мына ушул эң улуу кызынын подаркасына мына ушундай жаштар алып, кийинки сиңдилерим кийинип алып, андан бешиптер бактылуу болуп мынтип сүйлөп аткан чактары. Кана, подарканын улуу куругу деп коет. Бул жерде канча бар экенин айтпайбыз, бирок бир жылкынын пулу деп койсок болот. Ар бириникинчи. Кол чаап турабыз мына ушундай көрүнүштөргө, урматтуу көрүнүштөр. Жакшынакай учурду тасмага алып аткан бул дагы өзүнчө бир чоң кийинки муунга сабак иретинде болсун үчүн тартып аткан аракеттердин бири. Кана, бешинчи. Бешинчи. Бешинчи кыз мынакей. Кандай десем, мен бул дүйнөдө эң бай менмин. Эң туура айтасыз. Себеби ата энем бар, байлык жактан ата энем бар. Кандай десем. Кыргызстандагы Матраимовдон дагы байсыз, туурабы? Эң Бабановдон дагы байсыз, дүйнө жүзүндөгү Илон Масктан дагы байсыз, мисалы үчүн. Себеби менин ата энем бар. Эң туура, кол чаап коебуз мына ушундай сөздөргө, кол чаап коебуз, анткени мына ушул эжелердин ата энеси бар. Мен эми эжелеримдин сөзүгө кошулам. Ата, апа, төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Сиздер менен сыймыктанабыз. Кандай десем, мен эми көптөн көп Курсан аканын кызы болосуңбу, депутаттын кызы болосуңбу дешкен адамдар көп болот бизде эми. Ошол анча дем берет да адамга, кишиге. Ошол ата энем менен сыймыктанам. Рахмат, кол чаап коебуз. Урматтуу көрүүчүлөр, бир нерсени өзгөчө айтып коеюн. Мисалы, буга чейинки сарпай тапшыруу аз эми, мисалы, кытайский калпак менен кытайский жоолук тапшырып эптеп кутула турган болсо, бул учурдагы сарпай тапшыруу өзүнчө оригиналдуулугу менен өзгөчөлөндү да. Баардыгы куругун көтөрүп келген. Энебиз өзүнүн каалаганын сатып алат, албетте, оригиналын сатып алат. Кана, ушул курук белекти тапшырып коебуз, подарканын улугун тапшырып коебуз дегенде, кол чаап турабыз. Калганыбыз баардыгыбыз тең кол чаап турабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, келиңиз, кана, алтынчы. Алтынчы кыз мынакей. Алтынчы, семьяда 10-унчу. Семьяда 10-унчу болгондо. Эң кичине кыз. Эң кичинекей эркесиз. Дагы эле эркелейсиз эмеспи? Пенсияны ала качып, анча мынча жула качып, үйдөн бир нерселерди алып кетип, ушундай бир адаттарыңыз бар эле элекпи же дагы барбы? Өздөрү эркелетишет да. Эркелетишет, а? Анан биякта кызганып кетишет. Тыйып тыйып турат, чымчып чымчып турат деп коюңуз, а? Бирок ага болбой эле эркелей бересиз кадимкидей эле. Ана сиздин ата энеңизге бир сизден бир жүрөктөн чыккан каалоо тилек. Бүгүнкү аба, апа, бүгүнкү 60 жылдык юбилейлерин мен куттуктаймын. Өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун, дайыма биздин ак дасторкон үстүндө төрүбүздүн көркү болуп жүрүшө берсин. Азаматсыз, азаматсыз, мынакей кол чаап турабыз. Кана бул эжебиз дагы өзүнүн куруп мындай жакшынакай болгон акчасын мисалы тапшырып атат. Бул жерде албетте чоң сумма деп ойлойм, энебиз менен атабызга жетет кыскасы. Бирок эне, мынаны карап көрсөңүз, мисалы үчүн, мына баардык мына балдарыңыз мына кашында турат, а? Балдарыңыз акча берип көрдү, алтын берип көрдү, ажыга мына алып барып келишти, ушу баардык каражаттарды. Бирок азыр мисалы чогулган акчаларды кайра эле өздөрүнө бересиз да. Ушулардын балдарына бересиз. Эч качан ушу ата эненин ушундай бир касиети бар да. Ошон үчүн булар бейиштик да, эки дүйнөнүн бейиштиги да буларчы. Булар эч качан мына азыркы жаштарга окшоп, мисалы, окуучу жакшы чогула калды, барып туфли ала коеюн, сумка ала коеюн дебейт, туурабы? Ушуну эле кайрага сиздерге жумшайт. Ушул нерсени менен ата эне өзгөчө. Кол чаап коебуз ушу ата энелерибизге. Эми мына ушунча тизилип калдыңыздар, ушунча көйнөк кийип калыпсыздар, эми бир ырдап алсаңыздар болбойт, эми ушунча көрүнүштү мен жөндөн жөн кое бергим келбей деп, мисалы, живой голос менен, мисалы, ушунчалык бир ата энебиздин кулагына ушунчалык жагымдуу болот дейсиздер, мисалы үчүнчү. Мындан өткөн белек жок, туурабы, эне? Балдар, кыздарыңыз кашыңызда ырдап турса, бийлеп турса, той кылып турса, туурабы? Эне, жакшы элестетип атасызбы өзүңүздү? Жакшы, Кудайга шүгүр. Программа жактыбы, эне? Жакты, Кудайга Ушинтип шүгүр. бакылдап сүйлөп, иши кыза ата эненин ушул көңүлүн алуу биздин максатчы. Бирок муну менен гана чектелбейт, эне, абдан көп аракет кылабыз. Эки дүйнө чуркасак кутула албайбыз сиздерденчи. Рахмат. Кана, баштадык. Сенген бийик зор тоодой. Коштоп турабыз дегендер. Койгондой учурган канаттабыз, көккө учуп барабыз. Сарсанага батпачы, кайгыга башың салбачы, ак сүтүңдү актачы, балдарыңдын максаты, балдарыңдын максаты. Ай, рахмат, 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 урматтуу көрүүчүлөр. Балым ырдабады, мен ырдап коеюн. Вай, мынакей, кол чаап коебуз, мынакей. Кыздары ырдагандан кийин энебизден бир илхом жаралды, туурабы, эне? Кызыгып кеттим. Азаматсыз, азаматсыз. Кана, эне, бир жакшынакай ырыңыздан бир тартуулаңчы. Узун, узун жол, учуна жетер бекенмин, уулумдун уулдарын жетелеп, убайын көрөр бекенмин, уулумдун уулдарын жетелеп, тойлоруну көрөр бекенмин. Кыйыр, кыйыр, кыйыр жол, кыйырына жетер бекенмин, кыздарымдын кызын жетелеп, кызыгыны көрөр бекенмин, кыздардын кызын жетелеп, сыйларыны көрөр бекенмин, үйлөрүнө барар бекенмин. Ай, азамат. Урматтуу көрүүчүлөр, Майрам эне, мисалы, азыркы ырыңыздын мазмунун сиз эбак басып өттүңүз, себеп дегенде кыздарыңыздын баарын эле жетелеп жүрөсүз. Мисалы, бактылуу карылыктын ушунчалык балкыган турмушун көрүп атасыздар да, баштан өткөрүп атасыздар да. Үйлөрүнү көрдүм, Кудай кааласа, тойлоруну көрдүм, баары жок армансыз көрдүм, Кудай кааласа. Эне, СССР, Кыргыз СССР Жогорку Советинин депутаты катары азыркы депутаттарга эмне дейт элеңиз, мисалы? Ошол мезгилдеги депутаттык менен азыркы депутаттыктын айырмасы эмне, эне? Билбедим мен ушул, энди өзүм билбей калдым. Неме, жайлоодо жүрсөм эле, ой, депутат болдуң деп таза жууп таракатыраак кылышты. Встречаларга бардым, кийин чогулуштарга бардым, ону билбейбиз да биз энди маалда. 71-жылы. Окшоп, э? 25 жашымда болгонмун. 25 жашыңызда депутат болдуңуз, а? Кол чаап коебуз, 25 жашыңызда ошол мезгилдеги кыргыз айым депутаты. Социалисттик эмгектин баатыры. Иштегениме баатыры. Иштегениме 3 жыл болду деди да, 3 жылдан кийин эле депутат болуп калдым. Азамат. Ооба. Насип кылганын көрдүм, кудайга. Насип кылганда эне, бул пешене, бул ар кимге буйруй бербейт эне. Мына Таштанбек Акматов деген аксакалды да тартып берген мен. Тиги Нарынды Сары Жаз деген жайлоосуна чакырды мени ушул. Менин ата энем программасын тартып кет, сени көрүп турам депчи. Ал аксакалды да таанысаңыздар керек, а? Койчу болуп, мына абабыз жакшы таанысаңыз керек. Ушу Таштанбек Акматов деген болгон го. Азыр ошол жайлоого, Сары Жаз деген жайлоого, мисалы үчүн, эки этаж үй салып, топоз багат экен. Дагы деле ушул күндөрүчү. Ооба, байбичеңиз ошентип анан жанагынтип кычырап кийинип чогулуштарга кеткен күндөрү бир кызганыч пызганыч болбодубу анан сизде? Андай нерсе жок. Мешать этип, депутаттыгың жерге кирсин деп медалын ыргытып берген күндөр болбодубу? Жок, андай жок. Андай болгон эмес, а? Эмне үчүн сиздердин убагыңыздарда, мисалы үчүн, жашоо бактылуу болгон, а эч качан ажырашуулар болгон эмес, мисалы, араздашуулар болгон эмес? Себеп дегенде, ушул кызганыч деген бала болгон эмес да. Бул абдан чоң оору да, бул абдан чоң оору, бул өтө айыкпас оору. Ошон үчүн бактылуу жашашкан, туурабы, эне? Эч качан бири бирине болгон ишеним жоголбосо эле, үй бүлө бактылуу болот, туурабы? Азаматсыздар. Ар бир кызды узатып атканда биттеден сый берем, подарка. Ар бириге берип жүрдүм. Ар бириге берип Ар бириге. жүрдүңүз. Эмне подарка, если секрет болбосо? Сыйыр. А, сыйыр, уй, а, уй берип жүрдүңүз. Мал көбүдө да байып кеткем да мен ала бергенден кийин. Ошону айтам да, азыр деле байсыз, азыр чириген байсыз, ата, сизчи. Ошол уйлардан бирөө калдыбы, туяк-туяктар же сатып бердиңиздерби, алтын балтын алып? Жашоого байланыштуу элде баягыдай кемчиликтери болот, ошого байланыштуу ата эненин берген баягыдай уй подаркаларын сактай албадык. Ошо ким сактады, ким канча уй кылып берди ошо атабыздын уюн? Энди бул мен эме кылдым. Көбөйтүп бердиңиз. Ооба, көбөйттүм. Азыр канча болуп калды? Сегиз болду. Ооба. Атабыздын ую сегиз болуп калды. Кол чаап коебуз, сегиз. Сиздердечи, сиздерде барбы, жокпу? Бир кыз, а? Бул да алты башка. Алты баш кылып койдуңуз. Кол чаап коебуз, алты баш кылып коюптур, азаматсыздар. Демек, биз ушул алты кыздын ичинен ошо эң кичинекей сиңдим Меккеге барып зыярат кылып келди. Алланын үйүн. Алланын үйүн көрүп келдиңиз, а? Үй бүлөңүз менен чогуу бардыңыз да ошондо. Алланын үйүн көргөн адамдын дагы бир өзгөчө барып келгенден кийин образ өзгөрөт дейт да, мисалы, ошол жака баргандан кийин сиздин келгиңиз келбей калса керек, туурабы, бул жака, туурабы? Чынын айтканда, ошол жака жетпи чыныгы жашоо, туурабы? Омин, омин кылып турайлы, дуба кылып туруңуз, мисалы, ушул ата энебиз барыпты, сиздин балдарыңыз барсын, ушул жердеги бүт тууган уруктардын баары барсын ошол үйгө, туурабы? Алла Тааланын үйүнө баруу ар бирибизге насип кылсын. Омин, омин, омин. Барып келген ата энебизден кийин. Демек, баардыгыңыздар барыпсыздар да дээрлик. Бул кишилер дагы ажекелер, бул кишилер ажекелер. Энелерибиз барып келиптир, калган бир туугандар да ниет кылып атасыздар, кудай кааласа барабыз деп, кудай кааласа. Бала чака менен, анан кошкон жарыңыздар менен кошо барасыздар да, кудай кааласа. Эми бул жерде бир эки энебиз отурат да, ошо эки энебизге сөз берели, эне. Бери караң, эне, уктап калбадыңызбы? Жанатан бери сиздин жаныңызда туруп сүйлөй берип, эне. Сиз кимиси болосуз? Кел, бу жака отуруп алыңыз, а. Бул жака отуруп алыңыз, кана. Эне, өзүңүздү тааныштырып баштай бериң, эне. Бүгүнкү коноктор, туугандар, бөлөлөрүм, мен бияктын сиңдиси боломун. Бир тууган. Бир тууган эжесинин кызы боломун. Бир тууган эсепте да? Бир тууган сиңдиси боломун. Мен бияк Тага журттун болот чалы. Бул апамдын эмеси энди. Баардыгы буларга ден соолук каалаймын, бөлөлөрүмө ден соолук каалаймын, атасын, апасын ушунчалык урматтап, сыйлап, бүгүнкү кечени уюштургандарыга ыраазымын. Мен дагы булар саачы болуп жүргөндө ушул балдарны көтөрүшүп чоңойтушканмын. Мени алып кетип, кайны кайнатасы болгон эмес булардын. Садик жок деди. Садик жогу маалда мен булардын балдарын чоңойтушканмын. Мен сиңдиси боломун. Рахмат силерге, кам болсун. Каалоо тилегиңиз. Энебизге болгон каалоо тилегиңиз. Эжем бактылуу болуп, бактылуу карылыкты сүрүп уланта берсиндер. Чалы экөө 90 жашка барсыңдар. Баардык балдардын сый урматыда төрдө жүрө берсиндер. Азаматсыз. Кол чаап коюлса, урматтуу катышуучулар. Жакшынакай болгон мынакей энебиз, эми булар баягы эски адамдар сөзсүз түрдө өзүнүн жакшынакай болгон белектерин сарпай түрүндө тапшыруу маданиятын туу тутушат. Ошон үчүн энебиз болгон жакшынакай болгон белектерин тапшырып жаткан учуру. Неберелерине кана, неберелер катар туруңуздарчы баардыгыңыздар кана. Неберелер, урматтуу көрүүчүлөр, неберелердин сөзүнө дагы сиздерди бир күбө кылып, бул ушул неберелер бар үчүн чоң эне менен. Тай ата, чоң аталар эч качан карыбайт деп ойлойбуз. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бул эми неберелердин бир кайсы бир кичине бөлүгү болсо керек деп ойлойм. Мисалы, ар бири, мисалы, санап, бир баарын чогултуп келсе, бир чоң армия болуп калат, туурабы? Мына, сизден баштайт окшойбуз, а? 42 небере. Ассаламу алейкум, ата эне, бүгүнкү юбилейиңиздер кут болсун. Дайым ушинтип төрүбүздө отура бериңиздер. Ушу баардык айтылган каалоо тилектерге кошулабыз биз дагы. Рахмат. Эки адамдын чайын ичтиңиздер, батасын алдыңыздар, туурабы? Азыр, мисалы, үй бүлөлүү болуп калсаңыздар, туурабы? Бактыбы, кимиси бакты? Мисалы, кээ бир неберелерин баккандар бар да. Ушул чоң ата, чоң энебизди колдоду эле, аталарыбыз башында жүргөндө. Чогуу чара жүрдүңүздөр. Чогуу жүрдүк. Жада калса, сиздин да балдарыңызды багып коюштубу ушулар? Багышып атат, кудайга. Багышып атат дагы да, азамат. Сиздерге дагы чоң рахмат, ушундай мүмкүнчүлүк берип, ушул ата энебизди жакшы көргөндүгүбүздү, ичибиздеги бар нерселерди айтып атабыз. Рахмат сиздерге дагы. Рахмат, бар болуңуздар, агара бериңиздер, көгөрө бериңиздер. Ушул эки адамдын батасын алып, кана кучакташып, жытташып, өбүшүп коебуз. Ар бир мындай жытты табыш кыйын да. Мисалы, дүйнө жүзүндө мындай атыр жыт жок, чынын айтканда, ата менен эненин жытычы. Кана, келиңиз. Урматтуу көрүүчүлөр, кас катар тизилип турган неберелерге сөз берейин. Ар бири, мисалы, сүйлөгөндөн кийин ушинтип колун кармап, атабыз менен энебизди өбүп, жыттап коюңуздар, кана. Ассаламу алейкум, тайата, тайэне, сиздер, тайэне, сиздин 80 жаш юбилейиңиз кут болсун, көп жашаңыз, өмүрүңүз узун болсун. Ушу тайтам экөөңүздөр бактылуу карылыкты сүрүп, биздин неберелериңиздин, чеберелериңиздин, балдарыңыздын, кыздарыңыздын төрүндө сый урматта болуп жүрө бериңиздер. Ай, рахмат. Биз дагы ушул баардык каалоо тилектерге кошулабыз. Кошуласыздар, а, кошуласыздар, азаматсыздар. Мисалы, сиздер да ушул бактылуу болуңуздар, сиздер да ушу энебиз, атабызга окшоп көп жашаңыздар. Кол чаап туруп, баардыгыбыз анан оттон менен кучактайт окшойбуз да, баардыгы сүйлөп атып, кана. Ассаламу алейкум. Мен бул чоң эне, чоң атанын төртүнчү уулунун жетинчи небереси болом. Буларда 42 небере, 38 чебере бар. Мен буларды куттуктагандан алдын өзгөчө өзүмдүн ыраазычылыгымды билдирип коеюн. Ушул алты эжемден кийинки эле мен энем колунда өскөн. Ушуларга ыраазычылык, бизди чоңойтту. Мен үч бир тууган эркек балдар, укамдар да чоңойтту. Азыр эми менин балдарымды дагы, балдарыма бешик берип. Ал аз келгенсип, менин балдарымы дагы багып, аларга дагы балдарыма да бешик берип, өзүнүн эмесин карап, баарын тапканды берип, мен турмушка бердим, эч нерседен кем кылбады, турмушта эч кандай кызматтан жаңылбадым. Буюрса, бул эненин үйрөткөн тирилиги, тазалыгы, тарбиясы, өзгөчө ыраазымын, эне, ата. Кол чаап коюлса, мына ушундай, бул жүрөктөн чыккан каалоо тилектердин бири да булчу. Мисалы, ушунчалык мээрим төгүп, мисалы, ушул энебиздин колунда чоңойдум деп атпайсызбы? Турмуштагы аялмын, келе турган жерим ушулар, ушулардын үйүнө келем кеңири. Ушулар бар үчүн дагы да өмүрлөрү узун болушун каалайм. Эс алганы келип, өзүңүздүн да чер жазып, колу буту жазып, атам менен апам, атам менен апам калып кетип, ушуларга жабышып, ушулар менен эле өз ата энемдей. Азаматсыз, азаматсыз, кол чаап коебуз. Мисалы, урматтуу көрүүчүлөр, азаматсыздар. Кийинки сөз, мынакей. Саламатсыздарбы! Мен ушул эки мыкты кишинин эң кичинекей уулунун чоң кызы боломун. Сиздердин ушул юбилейиңиздер менен куттуктаймын. Сиздердин тарбияңыздарга чоң таазим. Сиздердин ушул жашоодо берген тарбияңыз, бизге көргөзгөн ишти кантип алып барып мындай турмушта, ошолор менен биз турмушта кыйналбадык да. Ар бир энемдин кылган ишини көрүп биз чоңойдук дагы, кылган кызматыны, сүйлөгөн сөзүнү, ошол бизге үлгү болуп, жашоодо турмуштан эч кыйналбадык. Ошолордун баары сабак болду. Баардыгы сабак болду, ооба. Чоң рахмат сиздерге. Азамат, кийинки сөз. Саламатсыздарбы, бүгүнкү коноктор! Мен эң чоң уулунун жалгыз кызы болом. Эне, ата, бүгүнкү юбилейиңиздер куту болсун, куттуктаймын. Ден соолукта болуңуздар, өмүрүңүздөр узун болсун, биздин бактыбызды көрүп, күлүп жайнап жүрө бериңиздер. Тойдун көркү болуп. Тойдун көркү болуп жүрө бериңиздер. Кол чаап коебуз ар бир куттуктоого, азаматсыздар. Ассалому алейкум, эне, ата, бүгүнкү юбилейиңиздер кут болсун. Биздин бактыбызга ушул жашка кирип, өздөрү кирип, өздөрү чыгып жүргөн, бул өздөрү биз үчүн чоң бакыт. Жаккылык кылбай, Кудайым ушинтип өмүрлөрүн узун кылсын. Өзгөчө сөз болду. Ден соолук каалайсыз демек. Азаматсыз, азаматсыз. Ата, эне, бүгүнкү юбилейиңиздер кут болсун, өмүрүңүздөр узак болсун. Дайым ушундай биздин төрүбүздө жүрө бериңиздер, бактылуу өмүр сүрө бериңиздер. Ай, азамат, сонун сөздөр кетип Ассалому турат. алейкум. Мен ушул энем менен атамдын ден соолугун каалайм. Ар дайым биздин бактыбызга бар болуп жүрө бериңиздер. Дайым бактылуу болуп, биздин төрүбүздө күлүп жайнап жүрүңүздөр. Үйлөрү тойконого айлансын, ар дайым, азамат. Эне, ата, өмүрүңүздөр узун болсун, эч качан оорубаңыздар, дайым биздин бактыбызга бар болуңуздар. Коротко, ясно деп коем, а? Азаматсыз, азаматсыз. Кана. Тайэне, тайата, бүгүнкү юбилейиңиздер куттуу болсун, көп жашаңыздар, бактылуу болуңуздар. Менин тоюмду көрүңүздөр деп коебуз, а? Азамат, азаматсыздар. Кана, бул жака тура бериңиз, бул жака. Орусча сүйлөй бер, орусча деле сүйлөй бер. Ооба. Ну-ка. Поздравь. Мына ушундай куттуктоо да болуп турат, бирокчу. Бул да куттуктоо өзүнчөчү. Бул дагы айтып, өзгөчө уникалдуу куттуктоо деп айтылат мунучу. Азамат, азаматсыздар, кана. Саламатсыздарбы? Мен ушул тайнем менен таятамдын эң кичүү небере келини болом. Мен өзүм Нарындан ушул жака келин болуп түшкөм. Ойбо, Нарындан келдиңизби? Азаматсыз эми. Нарындыктар барбы? Нарындыктар көрүп атсаңыздар, кол чабып коюңуздар. Бир кызыңыздар Ошто экен, Ошто. Баткенде, Баткенде. Мен ушу тайне таятама ошо узун өмүр каалайм дагы. Юбилейиңиздер куттуу болсун. Бизге да сиздердиндей бактылуу, дөөлөттүү, ушундай берекелүү жашоону насип кылсын. Ошо сиздерди ээрчип, биз дагы ушундай ыймандуу, ушундай берекелүү жашоодо жашай берели. Азаматсыздар, азаматсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Нарындан канча болду бул жака келип кызмат кылганыңызга? 2 жыл болду. 2 жыл. Нарындан кантип бул энебизди таап келип калдыңыз өзүңүз деп коем. Тамаша, кандай болуп, кандай ата энелер экен да, мисалы мына бир 2 жылда эле бул түзүк эле убакыт өзү негизичи, мисалы, туурабы? Эмнесин үйрөнүп калдыңыз, ушул үйрөнүп атасыз, Кудай кааласа? Мен ошо тайненин аябай немесине баа бердим. Ар бир небересин, ар бир чөбөрөсүнүн туулган күнүн, анан аттарынан бери бүт эс тутумунда бар да, мындай баарын билет. Анан ар бирине ошондой кийим алып берип, ар бир небере чөбөрөсү төрөлгөндөчү, ошонусуна аябай көңүл буруп, ар бирин эстеп, өзүмдүн апамда дагы, тайнемдин кызында аябай Мүнөздөр окшош бит, э? Аябай окшош, аябай тың жашоогочу. Бирок биз эт азыраак жейбиз, ошол жагы бар. Эттүү тамактарды кылып берген күндөр болду, мисалы үчүн эттүү тамактарды жакшы көрөсүздөрбү сиздер же? Нарындыктар аябай этти көп жешет, а, мисалы үчүн, а, мисалы үчүн эми ал жакта ушундай салт да, ушундай каада салт, ал ошол элдин баягы каада салтына сиңген, туурабы? Салыштырмалуу кандай тамактарды кылып берип атасыз, Кудай кааласа, энебизге? Салыштырмалуу эми бул жака көнгөнгө аракет кылып атам. Ошо. Кайсы тамактарды сүйүп жейт экен энебиз менен атабыз? Ашты. Ашты. Аш жакшы көрөбүз өзү негизи, мисалы түштүктө өзү негизи аш, өзү негизги, нарында болсо беш бармак, а? Бактылуу болуңуздар күндөрдүн бир күндөрүндө. Бу мейрам жашоо, бул кайтар дүйнө. Сиздин дагы неберелериңизден, балдарыңыздан кайтат сөз. Мына ушундай көрүнүш, Кудай кааласа. Кол чаап койбосо, нарындык келин үчүн. Ана кийинки сөз, калбады окшойт, ыйлак кызга барайынчы деген ой болуп атат да, бир эки сөз салайынчы, кандай дейт? Болду, болду, болду. Бул жака келе бериңиз, эже. Ана, сиз кимсиз болосуз? Бүгүнкү юбилейдин күбөлөрү. Мен бул аммам болот, атамдын эжеси, андан чоң ата. Сиздер бүгүнкү юбилейиңиздер куттуу болсун, өмүрүңүздөр узун болсун, ушул балдарыңыздар, неберелериңиздер баардыгынын жакшылыктарын көрүңүздөр. Анан ушу кыргыз элине баардык үй бүлөлөргө сыймыгы болуп, сиздерден үлгү алып, сиздердей болсун. Биз дагы сиздер менен сыймыктанабыз, дайыма бар болуңуздар. Ай, азамат, колун кармап жытын жыттап коебуз. Кана эми баардыгыбыз жыттайбыз, эми баардыгыбыз кучактайбыз, энебиз менен атабызды. Кана келиңиздер, мындай көрүнүштөгү абдан чоң бир тарыхый көрүнүш эсептесек болот, урматтуу көрүүчүлөр. Неберелердин баардыгына, бүт баардыгы жер четинен. Ушул небереңизди өзгөчө багат окшойсуз эне. Майрам эне. Мына ушул небереңиз өзгөчө жакшы көрөт экен да сизди, чынын айткандачы. Келиңиздер гана, бирден колун кармап, жытын жыттап дегендей. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай көз ирмемдер ар бириңиздердин үйүңүздөрдө болсун, ар бириңиздердин үйүңүздөргө насип кылган болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, бүт неберелердин баардыгы куругун алып келишкен. Булар дагы, мисалы үчүн, абдан сонун көрүнүш. Урматтуу Менин эне программасынын көрүүчүлөрү, сиздер да ушундай сарпай тапшыруу жолуна өтсөңүздөр деп ниет кыламыз. Себеп дегенде, бир чети бул приятный, бир чети, мисалы, энебиз үчүн дагы абдан жагымдуу болот. Эне чөнтөккө салат дагы, абышкасын жетелеп алып туруп, бир небереси: «Эне, абышкаңыз берип койду акчаны, кандай кылабыз, абышкаңыз чөнтөккө салып койду», — деп коюп сатып коеюнбу? Тамаша. Ушул эки инсан бар үчүн ушул неберелери дагы ушинтип сүйүнүп аткан учуру. Баардыгы сүйлөп бүттү окшойт. Мынакей, программаны жыйынтыктайлы эми. Ата, ушул бир сааттан ашык сиздер менен ушу колдон келишинче, акылдын жетишинче, мисалы, суроо берип, жоопторду алдык. Ал арада, мисалы үчүн, ушул сиздин туулган күн урматыңызга келген ушул коноктор, сыйлуу адамдардын баардыгы каалоо тилектерин билдиришти да. Эми бир өзүңүздүн кан жаныңыздан жаралган балдар, кыздарга бир кол көтөрүп туруп бата кылабыз да. Мына, баардыгыңыздар туруңуздар, ата, өзүңүз баштаңыз, энебиз жыйынтыктап койсун. Мына, ата, бата бериң бүт баардыгына, оомин деп туруп дуба бериң, дуба. Бисмиллахиррахманиррахим. Ушунчалык кызмат кылган үчүн чоң рахмат. Балдарым, кыздарым сак саламат болуңар, дени башыңар сак болсун, умурлар узак болсун. Ушу биздин немелер келген тийген болсун, агыр пайдасы. Кана, эне, өзүңүз бир мээримдүү бата бериңчи, кана, эне. Кана, бисмиллахиррахманиррахим. Кудайым, иш кылып, ушу балдарды, кыздарды кудайым берди. Өмүрүңөр узун болсун, ырыскыңар мол болсун, балдарым. Кошо карыгыла, кошо арыгыла, бала чакалуу болгула, бизге окшоп өнүп өскүлө. Үй бүлөңөр тынч болсун, өмүрүңөр узун болсун, балдарым. Бизге кылган немеңерге рахмат баардыгыңарга. Оомин, айтканыңыздан келсин, урматтуу көрүүчүлөр. Жигиткем ата арытып узактан келди, алыстан, сизге дуба берип коебуз. Кана, оомин. Кана, оомин. Ушул жигитам, сен иштеген ишиңе ийгилик болсун, бала чакаң тынч болсун, бала бакыраң менен иштериңе ийгилик. Рахмат, ушинтип силер кыдырып жүрүп, бизге окшогондорду неме кылганыңарга чоң рахмат. Оомин. Майрам Ашимовна деген энебиз, социалисттик эмгектин баатыры, Кыргыз ССР Жогорку Советтин депутаты жана башка бир топ активдүү мекемелерде ушул активист болуп жүргөн энебиздин 80 жылдык юбилейин сиздерге чагылдырып бердим, урматтуу көрүүчүлөр. Сиздердин да баатыр эне, урматтуу көрүүчүлөр, баатыр эне дагы даңкы бар. Анан ушул жерде катар отурган аталарыбыздын баардыгынын даңк медалдары бар экен, урматтуу көрүүчүлөр. Укмуш адамдар, өзгөчө адамдарды бүгүн тарттым деп эсептеймин. Эне, ар дайым ден соолукта болуңуз, эч качан оорубаңыз, атам менен бирге ушундай тойлордун башында генерал болуп жүрө бериңиздер. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин дагы ата энеңиздер болсо, мына ушундай куттуктаганга шашыңыздар. Пайгамбарыбыздын бир жакшы осуяты менен жыйынтыктагым келет: ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы. Сиздер ыраазы болдуңуздарбы, эне, ушул балдарыңыздын кылган кызматына? Кудайга шүгүр. Мына ушундай сюрпризге ыраазы болдуңуздарбы? Ыраазыбыз, кудайга. Азамат, анда ыраазы болсоңуздар, кыздарыңыздар дагы, биз дагы максатыбызга жеткен болдук. Жакшы туруңуздар, оомин, аман эсен болуңуздар, жакшы туруңуздар. Ошондой тазасын алып. Сөзсүз түрдө, ооба, кана, оомин. Bismillahirrahmanirrahim. Mana shu ukalarimni ömrü uzun bo'lsin, rizqlari polvon bo'lsin, osmoni doim ochiq, jo'ldoshi jo'ldoshi Xizr bo'lsin. O'g'il qizlarini huzurini ko'rib, o'ylagan oy ko'zlagan maqsadlarga jetsin. Amin. Allohu akbar. Bu bolangizga ham bir duo qilib qo'ying. O'zigami? Өмүрүң узун болсун, ырыскың палбан болсун, ойлогон ой көздөгөн максатыңа жет. Бала чакаларыңдын хузурун көрүп, дайыма ушу элдин кызматында болуп жүрө бергин. Ажылык сапар сага ham nasip qilsin, ajavonning ishini. Оомин, айтканыңыздар келсин, бизге да насип кылган болсун. Жакшы туруңуздар, аман эсен болуңуздар баардыгыңыздар. Кийинки жакшылыктан жолукканга чейин, эне, жакшы туруңуздар, аман эсен туруңуздар.